Икрима ибн Абу Жахил деген сахаба болгон. Икрима кимдин баласы? Абу Жахилдин, Умардын эмес, Абу Бакырдын эмес, Хазіреті Умардын эмес, Абу Жахил. Пайгамбардын эң катуу душманынын баласы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга эң катуу душман болгон. Мушриктердин арасындагы эң жаман, пайгамбарга, сахабаларга ызалардын, кыйынчылыктардын, жапалардын түрүн тарткызган Икрима болот бул. Жахилдердин, имансыздардын лидерлердин бирөөсү. Бирок Фатха Маккада Икрима иманды кабыл алды. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга 13 жыл Меккеде, 8 жыл Мадина Мунавварада, канча болот? 21 жыл душмандык кылган. Бир саат эмес, бир күн эмес, 21 күн эмес, 21 ай эмес, 21 жыл душмандык кылган Икрима 21 жылдан кийин исламды кабыл алды. Бул Меккедеги Абу Жахил, пайгамбардын эң катуу душмандардын баласы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларга мындай деди. Көңүл бур, урматтуу мусулман бир тууган. Саятикум Икрима ибн Абу Жахил. Азыр Абу Жахилдин баласы Икрима жаныңарга келет. Муъминан, иманды кабыл алып, мусулман болуп, мухажиран, Аллах жолунда хижрат кылып, Меккени таштап келет. Фала тасуббу абах. Атасыны тилдебегиле. Атасыны сөкпөгүлө. Паранчынын баласы, Кудайдын наалаты болгурдун баласы деп атасыны сөкпөгүлө, тилдебегиле. Фа инна саббил мейит ю'зил хай. Өлүктү сөккөндүк, өлүктү каргагандык тирүүгө ыза берет. Фала яблугул мейит, бирок өлүккө жетпейт деди. Атаң андай эди, паланчынын баласы деп Икриманын атасы Абу Жахил жөнүндө жаман сөз сүйлөбөгүлө. Өткөн адамды жамандагандык тирүүгө ыза болот, бирок өлүккө жетпейт деди.